Эми курманын эң жакшы кайсыл? Ажуа деген курма. Ажуа деген курма азыркы эң кымбат курмалардан. Пайгамбар алейхисалам айтат: кайсы бир адам 7 дана 7 күн курма ажуасын жей турган болсо, 7 күн, тамактан алдыңбы, кийинби, обедпи, кечпи, бир күндө 7 дана жей турган болсо, 7 дана жей турган болсо, эмне болот? Сыйкыр оорубуздан, жин оорубуздан, кандайдыр бир руханий оорулардан сак болот экен да. 7 дана, 7 күн эле жеп коесуз 49 дананы. Ошон үчүн ким ооруп аткан болсо, ажуа. Анан пайгамбар алейхисалам айткан: кайсы бир үйдө курманын бир шагы же бутагы же бир мөмөсү же бир бөлүгү болбосо, ал үйдө берекет жок дейт. Кайсыл үйдө берекет бар, кыяматка чейин берекет боло берет, жакшылык көбөйө берет, кайсыл үйдө курманын бир бөлүгү болсо дейт. Ошону жебесеңизден алып барып коюп коюңуз, бир бутагын алып барып коюп коюңуз. Пайгамбар алейхисалам бул курманы адамга окшоткон.